Бишкекке коомдук транспорттун графиги керек. Ошондой жүргүнчүлөр керектүү автобустун качан жана канча убакыттан кийин келерин так билишет. Азыр бизде Мой город колдонмосу бар. Анда автобустарды реалдуу убакытта көрүүгө болот. Бирок эң башкысы транспорт график менен жүрүшү зарыл. Жана ошол график ар бир аялдамада илинип турушу керек. Эгер автобус тыгындан улам кечигип жатса, ал электрондук таблоодо көрсөтүлүп турушу керек. Бул жүргүнчүлөргө жолун алдын ала коомдоого жардам берет. Бирок графиктен тышкары бизге дагы көбүрөөк автобустар керек. Алар тыгында турбашы үчүн атайын тилкелерди бөлүү маанилүү. Бул адилеттүү эле чечим болот. Анткени бир автобуска 90го жакын адам отурса, ал эми 2 машинада болгону 10 киши жүрө алат. Ар бир 15 мүнөт сайын жүргөн автобустардын так графиги шаар боюнча бир калыпта жүрүүгө жардам берет. Автобустар бири-бири менен жарышпай, өз убагында жүрүп, аялдамаларда жана жолдордо тыгындын пайда болуусун азайтат. Мындай системаны Грузиядагы ишке ашырган. Ал жакта аялдамалардагы таблоодо да, атайын мобилдик колдонмодо да автобустардын графиги көрсөтүлөт. Кайсы автобус канча мүнөттөн кийин келери так жазылган. Ошондой эле ал тиркеме аркылуу керектүү дарекке кандай маршрут жана кайсы автобустар менен баруу керектигин көрсө болот. Эң узак канча убакытка чейин автобус күттүңүз эле? Коммент калтыра кетиңиз.